Кыргыз жаш күч коом кайрымдуулук марафон акция уюштурууда. Кыргыз жаш күч канча деген инсандарды ак жана так мээнет кылып келет. Кыргыз жаш күч Кыргызстан боюнча ишенимиңиздерди ак жана так аткарып келет. Келиңиздер, канча деген инсандарга сиздер демилге берип, дем берип келесиздер. Жардамыңыздардан аянбаңыздар. Таш Көмүр шаарынын тургуну эжекебизге жакындан жардамыңыздарга муктаж. Боор оорусуна чалдыгып, жакын Индия өлкөсүнө барып, боорун алмаштыруусуна муктаж. Сиздердин кошкон салымыңыздар жашоосуна болгон үмүтүн жандырмакчысыздар. Жардамыңыздардан аянбаңыздар. Барпиева Мыскал эжебизге, Таш Көмүр шаарынын тургуну, Таш Көмүрдүн, келиңиздер, кайдыгер карабаңыздар, жардамыңыздардан аянбаңыздар. Ассаламу алейкум, урматтуу Таш Көмүр туугандар! Ыйык Рамазан айыңыздар менен туткан орозоңуздар кабыл болсун. Ошондой эле бүгүнкү 11.05.2021 марафон, микрорайондо болгон марафондон чогулган жалпы сумма 43 783 сом акча чогулуптур. Ошондой эле Нуркан акебиздин апасына чогулду. Алла Таала шыпа берсин. Кимде ким салым салган болсо, жалпы Таш Көмүр элине ыраазычылык билдиребиз жана меймандарына. Ошондой эле дуа кылып коюңуздар. Бул айда ушундай ыйык Рамазан айында туткан орозоңуздар кабыл болсун. Ар бириңиздерге терең ыраазычылык билдиребиз. Кыргыз жаш күч коомдук атынан бирикмесине терең ыраазычылык силерге билдиребиз. Рахмат. Бүгүн марафонго келип катышып берген баардык Таш Көмүр туугандарга, меймандарга рахмат. Ар бир кошкон салымыңыздар, Алла ыраазы болсун. Эч ким оорубасын, эч кимдин башына мындай иштер түшпөсүн. Ушу баарына рахмат. Ушул жерде кызмат кылган жигиттерге, кечке туруп бергендерге ошо рахмат. Алла ыраазы болсун баарына.